Ажекесиңизде калган эң маанилүү күлкүлүү суроо жооп кайсы болду эле дейт. Мен үчүн күлкүлүү суроо жооп жок, бардыгы мен үчүн маанилүү болуптуу. Анан элдер көп эстеп жүргөн шыпыргы жөнүндөгү суроо жооп. А шыпыргы турса эмне болот, алса кандай, алган оңой болот деген жооп туура эле жооп болгон. Бирок ошол суроо эң күлкүлүү болгон менен эң маанилүү суроо жооп, анткени адамдар ширктен качышкан да. Ошону менен шыпыргыны тике тургузуп койсоң жаман болот деп, шыпыргыдан бир нерсе келет деп адамдарда ширк күмөн ою бар эле. Яны шыпыргыга касиет берип алышкан да. Жок, шыпыргы жөн эле шыпыргы, касиети жок. Тургузасын бот айырмасы жок аныкы. Ага эч нерсе байланбайт дегенди адамдар түшүндү. Бардыгы кыргызда түшүндү, өзбекте түшүндү, казактага түшүндү. Анткени баарыбыз да бар болчу да. Демек ширктен ошо менен кутулдук деген биз урматтуу бир тууганым. Ошол эсинде көп калды. Эсинде ошо калды. Кээ бир адамдар суроо берет, мисалы үчүн кантип Аллах чырайлуу тааныйбыз деп. Суроо бергенде Семет Эмирзадан жакшы айтты. Адам ошол суроодон бир пайда алуу үчүн ниет кылып бериш керек. Анан бир молдекеден уккан сөздүн өзүн менден уккусу келип эле, эгер ошо ушинтип айтып берсе, буну илими бар экен, болбосо жок экен дегендей таризде суроонун кереги жок. Адам суноосуна сынап берген болбойт. Өзү бир маалымат билет, өзү бир эле маалымат билет. Ошол маалыматтан ага мындай бир эме болуп калганда, мындай калып болуп калган. Ошого бардык молдону салып көрөт, туура келсе туура, туура эмес дегендей бар да. Бирөө мындай суроо бере берет. Жумуртка мурда жаралганбы, тоок мурда жаралганбы? Мынтип жооп берсең дагы ката, мынтип жооп берсең дагы ката. Эчтеке билбейт экенсиң деп кетип калат. Дагы бирөөнүн суроосу бар, тоок өлүп калды. Арам өлүп калды тоок дейт. Түлк иштеп кетти. Барсаң ичинде жумурткасы бар экен, ошол жумуртка адалбы, арамбы дейт. Бир күн менден бирөө жумурткасы телефондон сурап атат. А десем болбойт, бу десем болбойт. Анан мен айттым, канча мүнөт болду сүйлөшкөн десем, 5 мүнөт болду дейт. 5 мүнөттө кайда жетсе келсем дейт, 30 сом кетти дейт мисалы. Мен айттым, 30 сом 6 жумуртка келет болчу дедим. Сен бир өлүп калган токтун жумурткасын 5 сомдук айтып жүрүп, 6 жумурткачасын кетирдиң акмак. Деп айтсам уялып кетти өзү. Ошон үчүн укканы укканы Аллах разы болсун таксыр. Ошону менден укпай эле кой аны. Бирөө айтат, сиз чубак ажы одоно сүйлөйсүз. Сиз деген грубый болуп кетесиз. Мусулманчылык деген ушундай жумшак болуш керек. Жок. Эгерде акыйкат бузулуп аткан болсо, дин бузулуп аткан болсо, балдар кор болуп, кыздар кор болуп аткан болсо, анда жумшак сүйлөө укугубуз калбай калат биздики. Кайсыл элде жүдөө көрсөңүз айыпты, ошол элдин уулуна айыпты. Кыздарыбыз кордолуп аткан болсо, таксырлар антип эле кечирип коёгула. Жок. Колуман келсе керзөө өтү кийип алып 46-чы размер. Бардыгын тепкилейт элем. Ошо кордоп аткандарды. Ал адеп жок экен. Ал кордоп атса бирөөнү. Ага сиз деген сөз туура келеби? Биринчиден маселени айта турган айттык. Эгер ушул айтылган маселени жаттап калган болсо, ошол чоң нерсе. Бирок кээде өмүр бою баян угуп анан таарат кайсы бузулат билбегендер дагы бар. Менден башка бардык даавачыларыбыз баян айтат, билесиңерби ошону? 10 жыл баян угуп, оңой фык маселесин эптей албагандар дагы бар. Таараты жок намаз окуп жүргөндөр дагы бар. Ошону оңдоп алсын деп, ошого суроого адамдардагы маселеге жооп берели деп, ошон үчүн айтып атабыз. Туура айтып, ыйлатып, ыйлатып кайра кетип калган ал эң жакшы ошол маселе. Суроого жооп берип, изилде башка кылып, аны кыжылаштыруунун кереги жок. Төрт теманы даярдап көрүп, айтып айтып кайра кетип каласың. Андан оңой нерсе жок тууганым. Бирок биздин маселебиз жашообузду канткенде оңдойбуз деген маселе. Канткенде жашообуз адал болот биздики. Канткенде арам болбойт. Канткенде Кудай кыла жашайбыз деген маселе. Дин экиге бөлүнөт: фазаил менен масаилден. Фазаил адамдарга таргиб берип, ошол масаилди укканга даяр болот. Экинчи түрү келип, масаил айтып берет, оң жашоого киргизиш керек болот тууганым. Муну маселе. Мен мындан да узагыраак айткым келди эле, бирок бир туугандарыбыздын көздөрүнөн ошо суроо качан кезек келет экен деп күтүп отургандарын көрүп атам. Бирок суроонун маданиятынан айтып кетейин. Суроо берилип атканда адам чындап эле өзү муктаж болгон суроону бериш керек. Ошол суроону сурадым. Ошонун жөө угулгандан кийин ошону аткарам деген түшүнүк болуш керек. Эшматтан сурап, Ташбаттан сурап, мындан дагы сурайынчы. Бул эмне дейт экен? Деп анан үчөөнүн кайсынысы көңүлү жакканын аткара турган болсо, бул дин эмес. Дин биринчи адам тандашың керек, кимден сурайм деп.
Ana surağandan kıyın ağamal kılış gerek. Üçünü surap, dörtünü şemal kılıp, çakpağız daha bürün, kaçan çakın kaçın surap cüre versen, al dinemez. Al bazar. Tavar izlegende, göğünek izlegende, galoş izlegende öyle olur. İkinci mesele, adam surağı vergende, canında koşnasının ayığını aytıp, oşanı şıldın kılgısı gelip, oşanı matkat çürgüsü gelip, oşan uyat kılgısı gelip, niyet surağı bol boş gerek. Allah'ın razılığı için kana surağı veriliş gerek, oşan amal kılış gerek. Üçüncüsü surağı verilgende, oşan surağı da cuma gaytılın baş gerek, kıska canan uska olsa kana inşaat ilgilike geçe turgan bolot. Bu, men negizi bayan aytkandan dağı, mına surağı cevap durgu, gövürük mani vergimiz, tankeni surağı cevap dur, adamların muhtaçlığı. Ve de söylüyorum sözünü senden kıyın bilgendir bolot da. Мен бир жака маселе айткан учурда мурда ушундай болот эле, мен эле кыйын билет экен, башкалар билбейт экен деп карап отуп чүнтө ойлойт элем. Анан кийинчерээк билип калдым, менден да кыйындар бар экен деген. Аны өз көзүм менен ишендим. Сурап дагы көрдүм урматтуу бир туугандар. Анткени азыр ааламдашуу заманында адамдарда маалымат көп. Аалым менен аалым эмесин айырмасы маалымат эмес, арабча билгендер болуп калды. Анан аалым менен аалым эмесин айырмасы Alım emesli malumatı göp, alımdaki malumatı tertibimenin bolğun gana olup kaldı. İlim emne malumatın tertibimenin bolusu. Bir adam var, açtı cakşı bilet, bir adam var, o şöyle prodüksiye var, bir açtı bile alıp da, şevle kılıp koyup da. Açtı cakşı kılgan alım, şevle kılgan alım emesli degen söz bulur. Birok ökün düten prodüktüler var. O şunun için ayıttı vatkan uçurda, bunday bir kedi adamlar, bunday bir bilgen nersen, kaytala vaytıp koyup, muhtaç emesli söyleyip koyuşu mümkün, hani bir soru olup durur degen, bul o şol, bunday çındap, bunday bir адамдардагы болгон муктаждык, балким түшүнсө дагы, балким такташтык же болбосо жөн эле пикирлештик маселе эсептелет.